Assalamu alaikum, урматтуу Багыстыр Кыргызстан канал көрүүчүлөр. Кутман күн. Оштогу чоң стадиондобуз. Балдар разминка жасап атышат. Балдарды буюрса декабрда Мерге Индонезияга ушсанда боюнча чемпионатка даярдык көрүп атышат. Мына ушул чоң стадиондун газону боюнча тема тартайын деп атам. Көрүнүп турган алдыңыздардағы поле жап-жашыл бөлүгү баары тегиз бирдей. Bir jeri çökкен эмес, bir jeri өсүп кеткен эмес, bir jeri саргарып күйүп кеткен эмес. Көпчүлүк стадиондордо билебиз. Мына ушул стадиондун теги башынан сууну бастырып кое беришет, аягына чыкпайт. Анан сууну көп койгондон кийин билесиздер, bir jeri чөгүп кетет, бир жагына карап агат. Анда сөзсүз арык болуш керек болот. Тегиз жайылганда чөп бул жери отуруп аттаган, каттагандан кийин бул кургай баштайт да, аба жетпей калат. Ушундай көрүнүштө стадионду суу менен камсыз кылаттар. Азыр мен бул жерде көрсөтөйүн деп аткан нерсе ар кайсы жерде ар кандай. Мисалы үчүн башка стадиондордо жерден көтөрүлүп чыгат дагы, сууну чачып туруп, кайра чачып бүткөндөн кийин кайра жердин астына кирип кетет. Ошондой система менен иштетишет. Бизде эң жөнөкөй эле система колдонулат экен. Спринклер. Мына ушул спринклер стадион так арка бетке чейин 100 метр дей турган болсок, мына эки спринклер жеткирет экен да. Ушул эки спринклер менен жамгырлатып суугар менен дайыма сууну чачып турушат. Эгер спринклер менен суу чачылган болсо, баары тегиз бирдей, ашыкча суу берилбейт. Стадион bir жаga çögüp кетпейт. Эгерде чөптүн азыгын берип, дарысын чачып, ушундай спринклер менен чачып тегиз карай турган болсо, демек чөп ушундай тегиз бирдей, стадион чөкпөйт. Стадиондун акыбалы, иштеши дагы көпкө чейин газон кызмат кылат. Азыр мына ушул спринклер 40 шланга менен тартып турлар булар. Мына ушул спринклер так, мынакей көрсөтөйүн. Жамгырлатып, бирөөсү астындагы алыска чачса, үстүндөгү чачып турат. Мына ушундай спринклер иштете турган болсок, ушундай жашыл газондорду дайыма бардык жерде өстүргөнгө болот. Мэрияга ушул Маданият жана туризм министрлигиге суранып кетет элек. Ошто билесиздер, дайыма Сулайман тоо жай келгенде күйүп кетет. Көпчүлүгүбүз көрүп турабыз да, мыначы. Жылыга мына ушул нерсе кайталанат. Эгерде мына ушундай спринклерди колдонуп, дайыма жашыл бойдон карай турган болсо, Сулайман тоо күймөк эмес да. Сулайман тоодо билесиздер, оштон бардык жерден көрүнүп турат. Бардык жерден карарып, баягы оштун сыймыгы болгон нерсе жылда зээниңди кейитип, күйүп кетет. Туугандар, бүгүн көрсөтө турган тема ушул спринклер болчу. Спринклер ушулар так 20 метрге чейин чачылат. Айланып чачканда радиус бул 40 градуста түзөт. Туугандар, ишиңиздерге ийгилик, күнүңүздөр ийгиликтүү өтсүн.